Түркияда жүргөн кыргыз ишкерлеринин көпчүлүгү 1990-1995 жылдары окууга тапшырып, кийин калып калгандар. Алардын басымдуу бөлүгү эртең менен гезит таратып иштеп баштаган. Ал кезде жумасына 5 доллар маян алуу менен чектелгендер учурдун ири ишкерлери. Көбүнчө кыргыз бизнесинин негизинен ошол бул жерде окуп, иштеп, анан кийин өзүнчө бизнес ачып кеткендер ошолор, түптөдү деп айтсак болот. Бул жерде анткени Стамбулга окшогон бир чоң шаардан билим да алып, тажрыйба дагы топтоп, анан булар ошол жакшы ийгиликтүү бизнес ачуусуна азыр Кыргызстанда көп иш алып барган бизнесмендердин бул шаар өбөлгү болду да. Түркияда кыргыздар башка өлкөдөгү мигранттарга салыштырмалуу жакшы жашайт. Мунун себеби алар өз учурунда татыктуу билим алгандыгы менен байланыштуу. Алсак 90-жылдары Стамбулдун Европа менен Азиясын бириктирүүчү Халич кысыгындагы кемелерде кыргыздар тил билгендиги үчүн гид болуп иштеген. Алардын бири 1992 жылы Түркияга келген Айбек Сарыгулов алгач гид, котормочу болуп эмгектенген. Кыйын кезеңде анын бутуна туруусуна бир нече тил билгендиги жана ал кездеги жашоо шарттын жеңилдиги да себеп болгон. Мекендешибиз учурда коңшу өлкөлөргө жукташуу менен алектенет. Негизи азыр эми барган сайын кыйын, анан жумуш табыш да оорураак, анткени биякта өздөрүнүн эми жумушсуздугу аябай көп. Ошондуктан баягы квалификациялуу гана жумушчулар жумуш таба алат биякта. Тил билиш керек, эң негизгиси түркчө билиш керек. Түркчө билбесең биякта мындай оокат кылып кетиш аябай оор. Башка өлкөлөрдөгүдөй барып кара жумуш менен алектене албайсың. Анан да бул жактагы кыргыздар ашкере ынтымактуу. Кээбир мамлекеттерде диаспоралар 2-3 бөлүнүп алган диаспоралар да бар. Аны ачык эле айтып коюш керек. Бул жерде андай нерселер жок. Бул бир чети. Экинчиси бардык эле тегиз, бардык эле сонун дегенден алысмын. Бул жерде өзүнүн проблемалары бар. Канча деген жарандарыбыз келип түшүнбөстөн кулчулукка кирип кеткендер, же болбосо баягы өзү башка адамдар алып келип сатып берген учурлар дагы бар. 2013 жылкы маалымат боюнча Кыргызстандан Түркияга учуп келген жарандардын саны 64886 түзгөн. Учуп кеткендердин саны 62005. Ортодо 2500 адам Түркияда калып калган. Албена Сулайманова, Бактур Сүндүшөмбеков, Коомдук 1-канал, Түркия, Стамбул.